Chevrolet Cross 2011 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, бензин, коробка, автомат, электропакет, старт-стоп, 5 ключевой доступ, акылдуу фарлар, баасы 550 000 сом, алмашуу жолдору бар, Hyundai Partner унааларына чыгымы жок. Уна Ош областы Араван районунда. Ээсин байланыш жана WhatsApp номери 0555 55 06 71. Круз мана Оксвит ил 2011 ортасында камералары кече бар. Ошондо тоза радмы пидаска идеясы астанада. Тоза чирикри, вообще чирикри жок мана. Кожин не салон, салон нарын. Ne? Diğer sahtiyenler.